Жалал Абад облусуна караштуу Чаткал районунда калыңдыгы дээрлик 2 метрге жеткен кар жаады. Жергиликтүү тургундар тартып социалдык тармактарга жүктөгөн видеодо көрүнүп тургандай, кардын калыңдыгынан кошунанын үйү тургай 2 метрлик аралык көрүнбөй калган. Канышкыя жана Чаткал айыл аймактарын ички чарбалык жолдорун кардан тазалоого жалпысынан 11 техника тартылган. Жаңы Базар айылында кар көчкү жүрүү коркунучу бар деген 15 тургун баластан мектепке чейинки билим берүү имаратына убактылуу жайгаштырылган. Аталган айыл аймактагы 13 мектеп 16 февралдан тартып онлайн окууга өтүп, бала бакчалар убактылуу жабылды. Негизгиси Канышкы айыл өкмөтү, Чаткал айыл өкмөтүндөгү кардын көп жаашы элдерге, чарбаларга көйгөй жаратууда. Учурда техника күйүүчү майдан толук жетиштүү болгону азыр перевал чапчыма ашоосунда кар көчкү көп түшүп калгандыгына байланыштуу учурда жол жабык болууда. Жогорудагы тасмада көрүнгөндөй кар көп жаагандыктан бир жаран кар астында калган. Аны айылдаштары куткарып алып чыгышкан. Кардын калыңдыгынан айрым турак жайлардын чатыры бузулган. Бул үйдүн чатырын оңдоого айылдыктар кол кабыш кылышууда. Калың карды тамдын башы көтөрө алган эмес. Быйыл Чаткалда аябай акыбал оор. 2 метрге жакын кар жаап атат. Биз мындай болорун билген эмеспиз. Кече бардык жактын карын ачып, мал салга чөп салып келип, анан бүгүн аз эле кар, эртең менен күрөйбүз десек, ушинтип кырышабыз. Оор кардан кулап калды. Быйыл Чаткалда аябай акыбал оор. Кар көп. Жалал Абад электр тармактары мекемеси Акташ айылындагы электр монтерлор текшерүү жумуштарын жүргүзүп жатканын, кошумча бригада Акташка баруучу жолдо тынбай кар көчкү түшүп, кооптуулук жараткандыктан өтө албай турганын